Rahmat, talanttırdı Mamatoş. Kurman kıl doktor Aliç. Allah kuştu atınan atayın, je açığın aytayın, bul başka prokurorun emes, başka prokurorun atçotu. Çın uşul. Emi men ötkürbek jok, Jamshitov, men arlaştırıp soru bereyin. Menin kesiptesim Dastan Dalabayıştı, İçki İşler Ministerliği 5-9 oktyabrdagı işler boyunca kuyo katarı çakırdı. Körüp bilgeniñizdi aytıp beriñiz dep. Dastan Dalabayıştın közü görüp kaldı öyle, anın görgön uşlar görüp kaldı öyle. Bul kanday? Rıskelde Çünübekov, jegerde deputat Dastan Bekeşipti İçki İşler Ministerliği tergöögö çakırgan bolsa, demek alarda maalımatı boyunca oşol okuyalarda aralaşıp jürse kerek. Hem siz aytkanday, hem adamda ar kanday talant bar. Bul kişi aralaşıp jürgöndө mына парламентте ишмердик жүрүп атат да. Ким парламентке келип келбеди, ошондой маалыматтар менен текшерүү жүргүзсө керек. Мен муну тактайм мыйзамдуулугун. Ал шектелип чакырылып атабы, күбө катарылыбы же маалымат алуу үчүн чакырылдыбы, муну тактаса болот. Күбө катары чакырып көргөн билгениңизди айтып бер десе, мен эчтекени көргөн жокмун деп жазып бериптир. Муну өзү отурат. Эми бул көргөн кишилерди көмүскө да калтырып көрбөгөн кишини чакырган эле бул. Бизде эле болсо керек Кыргызстанда. İçki İşler Ministeri. Rıskel Çınıbek, bu boyunca güve, kılmış işi boyunca güve degen bu albet türdüyle görüşmez, okan bilgeyni boş var, o şu boyunca çakıp durasa erik, mesela tak tapar erik bu boyunca dağı, özümce. Hem surağın, surağa emne sebep bulğun, ben sizge tak tap, özümce kat türüne cevap erin. Çoğuşan Jasper duyuyor musun sizlerge? Мен допросун көрбөп турмун, суроо кылат. Көрдүңүзбү, билбейсиз дагы. Неге чакырганыңар, кимди чакырганыңарды билбейсиңер. Рыскел Чыныбеков, мен да толуктап жооп берип коёюнчу. Бул 5 октябрда окуялар боюнча жалпысынан 1050 жаран кайрылган, 260 жаран суроо алынган. Калган жарандарды таа боюнча ыкчам иш аракеттер жүрүп атат. Мен жогоруда бир кесиптешиңиздин суроосуна жооп берип айттым. Бул окуялар боюнча İçki İşler Ministerliğinin aktif iş жүргүзбөгөндүгү дагы бир себеби муну алды да бир канча шайлоолор өттү. Жанандай куугунтук болбосун деген мотивде да булар иштерин алгылыкты жүргүзбөй аткандай маалымат берген. Эми бул иштерди активдештирет. Тиешелүү адамдар, күбөлөрдүн бардыгы чакырылат, юрдукалык баа берилет. Жо, чакырылбайсын, ал боюнча маселе жок, мен деле чакырып атат. Бирок Дастанды чакырган бул шылдың да. Эми бул сиздин оюңуз да. Biz, siz mümkün uşul oyunuz menen Dastan'ga doğu geltirişiniz mümkün. Dastan Jorkeş'in deputatı. Bir neçe mıyzamların avtarı. Ja, men al menen süyleştim. Al öz aytıp atat. Eğer şek geltirip mıyzam bulsa biz çeşim kabul alabız İçki İşler bölümüne. Eğer ja, men süylegen jok, men uaktım şırıldat ketir atasın, alo. Alda oturganlar, men süylegen jokmun go. Kurmak kurtuktura süylatat, men şırıldat ketir. Kaytarıgıl artıqa. 27 секундту. Эмне кошомат кылып атасыңар отуруп алып? Кашкар Жунушалиев менен Орозбек Опунбаевичке козголгон кылмыш барбы? Мурунку ички иштер министри менен улуттук коопсуздук кызматтын башчысына өздөрүнө карата козголгон кылмыш жок, бирок 5 октябрда козголгон кылмыштын алкагында буларга да тергелип атат, юридикалык баа берилет. Жок, эгер тергелип атса Интерпол аркылуу берилдиби издөөгө? Ички иштер министрлиги тергөө улуттук коопсуздук кызматында сиз жооп бериңизчи. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, мен УКМКнын тергөө башкармалыгынын башчысы Самедин уулу Сагынмын. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, бизде бир кылмыш иши тергелүүдө бул кызматтык адамдардын үстүнөн по факту козголгон, баягы правомерность применения специальных средств ошону текшерүү үчүн козголгон. Азыркы учурда тергөө жүрүп жатат. Кызматтык адамдардын пока эч кимисине биз айыбын угуза элекпиз. Тергөөнүн жыйынтыгы менен сизге кошумча маалымат беребиз.
Бул эми туура эмес да. Бир адам өлдү, канча адам жаракат алды. Анан аларга силер Интерпол аркылуу издөө жаргасаң, же издебесеңер, же сурабасыңар. Шадиев Американын элчилигин сурап атасыңар, бул эмне сурабайсыңар Орусияда? Москвада жүрбөйбү көтөк? Рыскелченович, бул адамга айбын угузуш үчүн далил табыш керек. Ал адамдын өлгөндүгүн себебин баарын изилдеп атабыз. Экспертизалар дайындалган. Ошол эле эмне причина жана шумовой гранатанын башкаданбы, ал шумовой граната каяктан келип түштү, эмне себептер, бардык тарабы ар тараптан изилденип атат. Жыйынтыгы менен баа беребиз. Эми силер иликтеп бүткөнчө мен өтө эле эскерип калат. Кийинки суроо мынго Айзаданын өлүмү боюнча 44 кызматкерди иштен четтеттиңер да. Моралдык жоопкерчиликти Ички иштер министрлигинин жетекчилигин бирөө тартса болбойт беле? Тергөө кызматын жетектеген адамдардын. Рыскел Чыныбекович, 44 адам биз баарын жумуштан четтеткен жокпуз. Четтеткен 12 адам болду. 44 адам жалпысынан эме алды. Административдик жоопкерчилик тарттыңар. Жок, административдик эмес, дисциплинардык. Ооба, жоопкерчилик тарттык. Рыскел Чыныбекович, мунун ар бир 102-ге сообщение түшкөндөн баштап, оператордон баштап, жүргүнчү, тергөөчү, опер, башкалардан ар бир түшүндүм эми. Кызматтык эмес бар. Бурлайдын иши боюнча кызматтан четтетилгендер канчасы соттон утуп келди? Ал боюнча эч ким утуп келген жок соттон. Кандай билбейсиз? Сиз билишиңиз керек да. Көп утуп келбеди соттон, иштеп атпай койду. Соттон эч ким утуп келген жок. Иә, утуп келген жок эч ким соттон. Утуп келе элекпи? Жок, утуп келген жок ал боюнча. Таластын начальник удусучу. Ал биздин наказание берип, ал наказание срогу чыккандан кийин кайра иштеп, кайрандардын ишине болду да. Ал соттон утуп келген жок. Биз берген эме болушпайбыз. Эми кызматтан четтетилген ошо бурлайдын өлүмү боюнча. Ооба, кызматтан четтетилген. Эмне айтып атасыз аны? Эми ал соттон утуп келген жок да. Сиз мага суроо берип атасыз, соттон утуп келди. Соттон утуп келген жок ал. Алдан бери 3 жыл өттү, ал наказание 1 жылдык эле да. 1 жылдан кийин кайра иштеп өзүн көрсөттү, башка жака назначение болду да. 27 секундумузду алып бериңиздер. Кийинки суроо УКМК. Рыскел Чыныбекович, мен толуктап коем сурооңузга. Бул Бурлайдын өлүмү боюнча өзүңүз билесиз, Бөдөшев акыркы жолу жогорку сот тарабынан 15 жылга эркинен ажыратылган 130-чу беренеэнин 2-чи бөлүмү 3-чү, 7-чи, 15-чи пункттары менен 2-чи статья менен кошулуп жалпы 20 жылга эркинен ажыратылып өкүм күчүндө калган. Ал эми милиция кызматкерлери тарабынан 4 апрель 19 жылы Иманалиев, Макеев жана Кадышев Кыргыз Республикасынын Жазык Курал Кодексинин 331-чи беренеси 2-чи бөлүмү менен шалаакылык бул. Күнөөлүү деп табылып 260 000 сомго айыпка кириптер болушкан. Ал эми Байтерекев жана Айткожоевко карата чыгарылган токтом жокко чыгарылып, алардын кыймыл аракетинде кылмыштын курамы жок деген негиздер менен актоо өкүмү кабыл алынган. Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун 1 июнь 2020 жылда токтому менен кассациялык сунуш канааттандыруусуз Чүй областтык сотунун 11 ноябрь 19 жылдагы Байтерекев жана Айткожоев каратты өкүмү өзгөртүүсүз калтырылган. Толук маалымат сизге. Он секунд. Кийинки суроомда мынго Тилекмат Күрөңовту ойлогон ой үчүн жазган пост үчүн камап койдуңар да. Пост менен тосттун айырмасы эмне? Суроону мага бердиңизби? Сиз көрөт беле. Пост менен тосттун айырмасы эмне? Пост деген бул жалпы элге чыгат, жалпы жарыяга чыгат. Пост ар кандай болот да. Жок, бул экөө тең ниет. Аракет эмес, ниет. Ниеттен мурун чакырып. Эми Рим сотунан бери белгилүү да, ниет үчүн соттобойт. Ниет эмес, эми бул чакырык деген бар да, бизде жана башка өзүңөр бекитип берген кылмыштык жаза кодексинде бар чакырык деген. Ошо боюнча. Тос айткан эле чакырык да. Рыскел Чыныбекович, ортоңку микрофонго чыгыңыз анда. Ортоңку микрофонго чыгыңыз.
Birinci mikrofon. Rustam Alabek aç. Belizge etmeyince jabırlanıcı kim? Tergo jopersin. Mamleketke keltirgen ziyandın kölemi kança? Bu belizge etmeyince kılmış işi bizde emes. Kelçin ejji vayenny prokuratura tergeп атат. Asker prokuraturası. Kim jabırkadı? Jabırlanıcı kim? Karalardın tili menen aytkanda terpiласы kim? Sizde birinci soruğunuzdu koşup cevap berip ketein. Jana çıgып алыңыз. Tige Tilek Mat Kürenov boyunca bu lingvistikalık ekspertizanın korkuntusu gelip çıkan birlikte küç menen basıp алууга açık çakırıktardı jana массалык башабалыктарга чыгууга үндөө жарыялаган. Экспертизанын жыйынтыгы менен мына бүгүнкү иши тергөлүүдө өзүңүз билесиз. Андан сырткары дагы Нарын облусунун Кочкон райондору мурунку шайлоодо акча каражатын тараткан фактылар аныкталып, 192-ci беренени 1-ci бөлүм менен шайлоочулар сатып алуу бул. Бул дагы кылмыштар жана жоруктар бүлүктү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүш жүргүзүлүп атат. Бул Күрөнүп боюнча. Ал эми өзүңүз айттыңыз, эми сиздин тос менен посттун айырмасы деп, эми тос менен посттун айырмасы эң чоң билесиз, тос кайсы убакта айтылат, пост кайсы убакта жазылат. Ошол постунда чакырык болуп атат деп адистер чыгарды да, ошол боюнча иш тергелип атат. Ал эми сиз ойлогондой сурооңузду түшүндүм мен. Саясий багытта же заказ десеңиз, буга чейин бул пост боюнча элдер отуруп камалып чыкты билесиз. Бүгүн сот өкүмдөрү жокко чыгып атат. Буга чейинки иштер козголуп, үндө бийликти басып алуу боюнча билесиз да, фамилияларын атабайын. Анан азыркы Күрөнүптүн иши боюнча буну прокуратура көзөмөлгө алабыз. Айыбын угузууда, эртең сотко жиберүүдө күнөөсү канчалык деңгээлде далилденгендиги боюнча. Ал эми экинчи маселе белизгет боюнча бүгүн жабырлануучулар бул өзүңүз билесиз, Текебаев, Салянова, Шыкмаматов иш боюнча. Көлөмү зыяндын. Мамлекетке зыян келди. Эми аларга жок, моралдык зыян боюнча түшүндүм мен. Булар эми алар анда граждандык порядка сот көрүш керек болчу да. Жок, граждандык порядка ар намыста доо кетсе. Соттошуп, соттон ошол убакта булардын кайрылган доосу канааттандырылбаган экен, бүгүн шаардык сотко булар кайрылуу менен доолорун кайрылышкан. Ал боюнча иштер менимче каралып аткан болуш керек. Эми импичмент боюнча сиз айтпадыңыз, импичментти сиз, анан биз ишке ашырабыз. Тилек Мат Күрөнгөв ишке ашыра албайт да. Анан кантип лингвистикалык комиссия коркутунду бере алат? Ал чакырык эмес да. Ал чагымчылдык. Эми ошондой бир эне менен Тилек Мат Күрөнгөв бүгүн отурат, айланып кетейин. Ойлогон ой үчүн кыймыл аракет жок да. Состав нет. Анда Алыпкадыр Бешеналиев дегенди азыр 4 статья менен эме болот? Козголгон кылмыш. Тандалма болот бай. Ушуну айтып коёюн дедим, рахмат. Рыскел Чинөөкүч, ушул жерден толуктап кетсем, бул боюнча Тилек Мат Күрөнгөв боюнча мен сизге дагы кайталап айтайын. Сотко кетирүүнүн алдында бунун кылмыш курамы канчалык деңгээлде далилденди биз карайбыз. Ошондо мына адис катары тергөөчүлөр өзүнүн жумушу, булар деле адам укугун тебелеп, сиз айткандай жолго барбайт. Аны юридикалык баа берет. Экинчи маселе, мына жалпы депутаттар, коомчулук угуп атат, айтып коюш керек. Бул баягы саясий мотив менен камалбагандыгын. Бир мисал келтирейин мына. Улуттук коопсуздук кызматынын өкүлдөрү отурат. Жанагы сиз айткандай чакырыктар менен, посттор, тостор менен өлкө башчысы президентти аябай жамандаган сөздөр жазылып атат, билесиз. Ошол боюнча экс президенттин жана президенттин ишмердүүлүгү боюнча мыйза кепилдиктери боюнча мыйзамда прокуратура, баш прокуратура президенттин укугун коргойт, билесиз. Булардын кайрылышы боюнча биз президентке Садыр Нургожо Жапаровко мен кайрылдым. Ушундай бир нече кат келип атат. Биз моралдык өндүрүү үчүн сотко кайрылалы десем, ал киши тыюу салды. Эгерде менин адресиме жамандаган сөздөр келсе, коомчулук өзү талдап алат, киришпегиле деди. Ошондуктан биз бир да ишке мына бүгүнкү күндө киришкенибиз жок. Бул президент тыюу салды. Күрөнүптүн иши боюнча чакырык тиешелүү адистер жанагындай корутунду берген үчүн иш козголду. Буга да юридикалык баа берилет. Рахмат.